Жанар Акаев, карапайымдардын үнүн угуу жана анын туура чечилишине көмөк көрсөтүү башкы милдетибиз эмеспи? Жогорку кеңештин депутаты Жанар Акаев, чындык издеп аткенден Бишкекке келе жаткан аксакал менен сүйлөшкөнүн өзүнүн Facebook тармагындагы баракчасына жарыялады. Сайдарим аксакал менен телефон аркылуу сүйлөштүм. Мага кайрылуу ниети бар экенин айтты. Бирок ал азыр үйүнө кайтып жабырлануучу тарап менен сүйлөшүү аракеттерин көрүүдө. Укуктук бардык жардам көрсөтүүгө даярбыз. Карапайымдардын үнүн угуу жана анын туура чечилишине көмөк көрсөтүү башкы милдетибиз эмеспи деп жазган Жанар Акаев. Депутаттын уулу АКШнын хоккей командасынын негизги курамында ойной баштады. Кыргызстандык 9 жашар хоккейчи Нуртемир Сулайманов Нью-Йорк шаарындагы Авиатор хоккей клубунун негизги курамында ойной баштады. Бул тууралуу Спутник Кыргызстан агенттигине кичинекей спортчунун апасы Мергүл Маматова билдирди. Эске салсак, Нуртемир Сулайманов Кыргызстандын хоккей боюнча Алга Бишкек курама командасынын оюнчусу. Аталган команда былтыр АКШта өткөн мелдеште эл аралык кубогун жеңип алган. Анда чечүүчү шайбаны команданын негизги чабуулчусу номер 8-чи оюнчу Темир Сулайманов киргизген. Апасынын айтымында жаш спортчу эми АКШда өтө турган өспүрүмдөр аралык лигага катышмакчы. Быйыл жайында Нуртемир Нью-Йорк Рейнджерс хоккей клубунун жайкы машыгуусуна барган. Ал жактан АКШнын Авиатор хоккей клубунун машыктыруучулары балабыздын жөндөмүн байкап калыптыр. Аны ойнотуп көрүп машыктыруучулар U10 деп аталган команданын негизги курамына алды. Уулубуз номер 88-чи катар саны менен ойноп жатат. Азыртадан эле жакшы жыйынтыктарды көрсөтө баштады, деди Маматова. Белгилей кетсек, Нуртемир Сулайманов Жогорку кеңештин депутаты Алтынбек Сулаймановдун уулу. Маалымат була Спутник Эжи сайты. Кара сууда 2 чайканадан өрт чыкты. Бул тууралуу өзгөчө кыр даалар министринин басма сөз кызматы билдирди. Маалымат караганда Кара суу районунун Нариман айыл аймагындагы Жиделек айылында жайгашкан Сары Челек чайканасынын ашканасында 26 сентябрда саат 12:48 чамасында өрт чыгып, анда бир плита күйгөн. Ошондой эле ушул эле күнү саат 20:30 чамасында Кара суу районунун 30 адыр айыл аймагынын Ынтымак айылында жайгашкан Аскар чайканасынан өрт чыгып, анын жер төлөөсүн 24 чарчы метр аянты, 4 стол, 6 отургуч жана 1 метр куб отун күйгөн. Өрттүн себептери такталууда. Маалымат була Турмуш КЗ сайты. Жумгалда Audi 100 унаасы оодарылып кетип, бир адам каза болду. Өзгөчө кыр даалар министрлигинин басма сөз кызматынын маалыматына караганда, жол кырсыгы 27 сентябрда саат 00:15 чамасында Чайек Кочкур унаа жолунун 105 чакырымында катталган. Анда Audi 100 үлгүсүндөгү жеңил унаанын айдоочусу рульду башкара албай калып, жолдон чыгып оодарылып кеткен. Жол кырсыктын кесепетинен бир адам каза болуп, бир адам жабыркаган. Жерине өзгөчө кыр даалар министрлигинин номер 43 өрт куткаруу кызматынын бөлүмүнөн куткаруучулары барып, каза болгон жаранын жансыз денесин унаадан чыгарып, тез жардам кызматына өткөрүп беришкен. Жабыркаган жаран райондук ооруканага жаткырылган, ал эми каза болгон жарандын жансыз денеси ушул эле оорукананын өлүк сактоочу жайына жеткирилген. Маалымат була Турмуш Кейди сайты. Сумканы кайтарып бербесе арыз жазабыз. Төштүк Алмазбек уулу деген жаран өзүнүн Facebook баракчасына сумка уурдап чыгып кетип бара жаткан аялдын видеосун жарыялады. Анда кечээ 26 сентябрда кечки саат 7:00 чамасында Файза кафесинде аял киши сумкамды уурдап кетти. Балким кокусунан өзүнүкүн алмаштырып алган чыгар. Эгер кайтарып бербесе арыз жазабыз. Кимде ким бул аялды таныса кабарлап коюңуздарды суранам, деп калтырган Төштүк Алмазбек уулу. Партия Кыргызстан. Сели? И они заказали что-нибудь? Или нет? Да, да, они кушали. А. Вот первый идет парень, за ними женщина вышла с моей сумкой. Вот они идут к своей машине и зашли. И уехали с моей сумкой.